Мынтип жазган ал жерде. Ошолорду карап, анан ошол жерде жетпей калган көп маселелерчи көрсөтүп атпайбы бизгечи. Мынауну, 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 мынауну кошуп жазып берип, ошонун арасында бүт маселелер турат. Ошонун ичинде жанагы химтех да турат. Тилекке каршы, ошол проект реализация болуп атканда, вот ошону токтотуп койгон эмелерчи, ким, жанагы проект ишке ашырып аткан тиги эме, жоопкерчиликтүү жетекчилер. Мына мен келгенде, мына мен бул проект башталганда келдим. 13-жылы 22-майда мен министр болуп келдим. Ошол убакта ушул иш жүрүп атыптыр. Мен министр катары муну келишимди ратификация кылдырып, баардыгын жанагы Си Цзиньпин, Кытайдын президентинин алдында, биздин президенттин алдында кол коюлуп, ошол ишке ашканга катыштым. Андан кийин мен 2014-жылы баштап жумуштан кеттим. Бул иш 2014-жылдын кийинки жылынан баштап ишке ашты. Ошолорду, проектти карап туруп ишке ашырыш керек эле да, карап, баарын мындай карап, келишим негизинде. Вот ошол убакытта мына эмеде жазылып жүрөт, тех заданияда, мынауну, химтехти куруш керек деп. Анан ошол убакта маселени коюш керек да. Анан тилекке каршы, өзүлөрү айтып атпайбы, муну 16-жылы гана байкап же 17-жылы, 16-жылы бир спец аскери барып, муну куруш керек деп айткан, көрдүңүзбү?